اختار الله سبحانه وتعالى لهذا النبي صلى الله عليه وسلم أفضل الأسماء. الله سبحانه وتعالى وشو пайгамбарга саллаллаху алейхи ва саллям ага эң жакшы ысымдарды тандап койду. اسمه محمد. Анын аты Мухаммад. يحمد أهل السماوات وأهل الأرض. Маниси аны асмандагылардагы жердегилерде гана мактап турушат. Яъни зил хисал ал мамдух ал махмуда лал мазмума. Демек ал маниси ал ошо мактоого татыктуу болгон сыпаттарга ээ. Алганда бир айыптоого татыктуу эмес, бир мактоолорго татыктуу. Ва исму фит таурат ахмад, яъни хуа акثر الناس хамд ли раббе. Эми тауратта болсо, тауратта келгенде аты болсо деген анын аты Ахмад. Ахмад деген маниси деген бул Аллах тааланы эң көп мактаган. اختار الله له افضل نسب تناوشندو له اغا دغ اتاتيك өзү ататегин эң жакшы ататек тандап койду اختار الله له افضل زوجات ошондо эле Аллах таалага эң жакшы аялдарды тандап койду فهذا النبي صلى الله عليه وسلم كان اعلى الناس خلقا демек пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям ошондо эле анын кулук мүнөзү эң улуу болгон эң бийик اطيب الناس رائحه ошондо эле адамдардын арасынан эң жакшы анын жыты болгон иза маша мин аттариқ качан бир жолдо өтүп бараткан болсо вазахаб жана өтүп кетип калса табка раихат аттиб фи аттариқ анын ошо жакшы жыты ошо жолдо калып калат эле якулу марра аннаби саллаллаху алейхи ва саллям мин хуна жана адамдар ошондон билип коюшат эле а мына бул жакта пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өтүп кетти деп кану яхузу арака аннаби саллаллаху алейхи ва саллям язау фи аттиб фаякун аттиб аттиб ошондо эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллямдын терин алып туруп аны деген ошол атырга кошкондо эң жакшы атыр болот эле ашжа ал халк алейхи салату вассалам ошондо эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям бул эң баатыр болгон асдак ал халк алейхи салату вассалам эң чынчыл болгон ла юраф анху кадиб кабла аннубува фама балана бада аннубува пайгамбар боло электен мурда эле эч бир дагы учурда ал жалган айтуусу белги болгон эмес эч качан жалган айткан эмес ал эми пайгамбар болгондо эле эмнени айтабыз أعبد الخلق عليه الصلاة والسلام أعبد الخلق كان كثير العبادة يقوم حتى تتفطر قدمه تشقق نعم эң көп Аллахка ибадат кылуучу адамдардын арасында болгон эң көп ибадат кылган ал ушунчалык көп ибадат кылгандан аны деген буттары шишип кетчү эле дейт فالله سبحانه وتعالى جعل لهذا النبي صلى الله عليه وسلم من كل شيء اعلى سبحانه وتعالى بالنسبه لما يكون عليه البشر демек Аллах субхана ва тааля ушул пайгамбарга саллаллаху алейхи ва саллям адамдарга тиешелүү болгон баардык нерселердин эң жакшысын ага тандап берип койгон мутаваз алейхи салату вассалам ла мутакаббир ошондо эле пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям эч качан текебер болгон эмес ал жөнөкөй болгон яжлис маа асхаби ал өзүнүн сахабалары менен чогуу отурган ядхул дахил ولا يعرف النبي صلى الله عليه وسلم يدخل الى المسجد مثال سырттан бир адам мешитке кирген болсо пайгамбарды таанып айырмалап билбейт эле والنبي صلى الله عليه وسلم جالسا مع اصحابه ابا пайгамбар салсам ошо сахабалардын арасында отурат эле لا يعرفه бирок аны таанып аныкта айырмалап билбейт эле ليس له جلوس خاص ошондо эле ага бир алардын арасында бир өзгөчө бир отура турган жери жок эле ولا لباس خاص бир өзгөчө бир кийими жок эле من غير المحارم эч качан пайгамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзүнүн жакынкы туугандары болбогон бир башка чоочун аялдардын бирөөсүн дагы эч качан ал колун кармаган эмес